Қазақстан Кыргызстандан ташылган жашылча жемишке киргизген чектөөнү алды. Коңшу өлкө 19 февралда Кыргызстандан жана Өзбекстандан айрым азык түлүктөрүн алып кирүүгө убактылуу тыюу салган. Тагыраагы фитосанитардык чектөө картошка, алма, курмага жана Өзбекстандын анарына коюлган болчу. Бул маселе боюнча Айыл чарба тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министринин орун басары Эркинбек Чодоев айтып берет. Сиздер көрүп жаткан Өзөктүү маселе программасы. Дайыр жолу саламатсызбы? Биздин студияга кош келипсиз. Айтсаңыз, мына дыйкандар үчүн ушу Казакстандын чектөө алган абдан жакшы жаңылык болуп турат. Эми ошол калган картошкаларын сатып үлгүрө алабы дыйкандар? Туура айттыңыз. Негизи ушул Казакстан Республикасы 2019 жылдын 19 февралында ушул чектөө киргизген. Ал ошол аштык жана өрөөндүк картошкага, алмага жана хурмага. Бүгүнкү күндө биз бир топ казак тарап менен иштедик. Ошол 28 февралда Астанада Казакстандын вице-премьер-министри менен биздин вице-премьер-министрибиз жолугуп, атайын жол картасын түзгөн. Ошо жол картасына 17 пункт белгиленген. Бүгүнкү күндө биздин министрликтин алдындагы ошол өсүмдүктөрдүн карантин департаменти ошол пункттарды толук аткарды. Ошондуктан кече 22 май күнү казак тарап официалдуу түрдө ушул чектөөнү алып таштады. Бул эмнени билдирет? Биринчи кезекте, чын айтканда, биздин дыйкандар картошканы сатууда бир топ кыйынчылыкка учурады. Ошо казак тараптын бир тараптуу жабуусу дагы бул кедергисин тийгизди да. Бирок ошентсе дагы бүгүн картошканын калдыгы 3000 тоннадай дагы эле турат. Жаңы картошка чыккан. Бирок ошентсе дагы ушул жагдайда мен ойлойм, картошканы сатууда биздин дыйкандар буну тездетүү маселеси чечилет. Эмнени негиз кылып, эмненин негизинде ушу чектөө киргизди эле коңшу өлкө? Негизинен 4 чоң суроо болгон. Бул биринчи кезекте фитосанитар сертификаттын жоктугу, экинчи фитосанитар сертификаттын жараксыздыгы, үчүнчүсү маркировкалардын жоктугу, анан төртүнчүсү карантиндик оорулар. Эң чоң көйгөй катары биз бүгүнкү күндө ошо карантиндик ооруларды айтабыз. Ал 465 нотификация келген бизге, андан 61 ушул оорулар чыккан. Бул кезде биз өзүбүздүн тараптан биздин лабораториялардын бүгүн мындай адистердин мындай иштөөсүнө биз көп көңүл буруп атабыз. Себеби дегенде бул биздин лаборатория заключение бергенден кийин биздин специалисттер сертификат жазгандан чыгып атат. Экинчиси эң чоң маселе бул биздин бүгүнкү биз айтабыз, недобросовестный предпринимательдер сертификат жоксуз эле на свой страх и риск чыгып кетип атат да. Бул да чоң көйгөй. Бирок ошентсе дагы мына ушул 2 айдын тегерегинде биз өлкөдөгү бардык мындай региондордо түшүндүрүү иштерин жасадык. Анан бүгүнкү күндө биз ушул учет предприниматель дейт, реестр түзүп атабыз. Азыр казак тарап бизден аны аябай катуу сурап атат. Эгерде биз ушул учетту реестрди бере турган болсок, анда казак тарап мындан кийинки боло турган ошол биздин соода саттыкта сертификаттарын жок болсо, же болбосо башка бир ошо фитосанитардык талаптарды бузган болсо, анда алар кара тизме сыяктуу киргизип, кийинки уже ошол предприниматель ишкерби же биздин дыйканбы киргизе албай тургандай кылып тургандай шарт түзүп атат. Булар буну менен Казакстан өзүнүн рыногун сактайбыз жана ушундай бир ооруларды же болбосо башка бир талаптарды бузган үчүн биз ушундай коебуз дегенде кылып атат. Биз түшүндүрүү иштерин жасап атабыз. Бүгүн ошол биздин айыл чарбасындагы жүктөрдү ташыган грузоперевозчиктер менен биз сүйлөшүп атабыз. Азыр биз ойлойбуз, ушундай бир меморандум түзөбүзбү транспорттун компаниялары менен. Негизи ушул мындай талаптарды аткарбасак, бул дагы болуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан бүгүн Казакстанга коюп аткан талапты биз Казакстан кайра бизге кирип аткан, Өзбекстан тараптан, үчүнчү мамлекеттерден же Тажикстандан, же Кытайдан келген ушул жашылча жемиштерге да биз дагы ошондой бир чоң маселени койгон убакыт келип жетти да. Демек ошол жоопкерчилиги жок дыйкандарды ошо кара тизмеге кирип таштоо каралып жаткан турбайбы? Негизинен биз буну айттык, мындай дыйкандарга ишкерге айттабыз. Эми кара тизме десек деле болбойт, бирок негизинен алар экинчи бул кирген мындай ошол айыл чарба продукцияларын же уничтожить апарат, же аркага кайтарат. Эгер аркага кайтарса,
анда кара тизимге илинип калышы мүмкүн. Биз айтабыз, эгер анда кайталанса, анда биз сертификатты мындай бербегенге дагы биз мажбур болобуз. Себеби дегенде 1-2, айтайын бир 30 чакты мындай биздин ушул недобросовестный предпринимательдердин айынан мисалы көптөгөн, миңдеген биздин дыйкандар ушул көптөгөн коромжого да учуруп атат. Анан кийин ушул претензиясы бизге чоң болуп атат да. Бүгүнкү күндө өлкөдө ошо азык-түлүк коопсуздугун караган канча фитосанитардык лаборатория иштеп жатат? Бүгүнкү күндө толук кандуу 4 иштеп атат. Бул Бишкек шаарында, Ош шаарында, Түп районунда, Ысык көл областында жана Таластын Кара Бура районунда. Кара Бура ошол чоң капка кете турган жолдун боюнда, Түптө бул Кеген аркылуу кете турган жол, анан тиги Ош менен Бишкек биздин ушул Чүй аркылуу, Талас аркылуу кете турган мындай грузопотоктун ортосунда турат. Эл аралык стандартка жооп берген лаборатория. Негизинен ошол лаборатория баардык эл аралык стандартка жооп берет. Алар берген сертификат 60тан ашуун мамлекеттер тааныйт. Казакстанга биз ушу Кыргызстан жалпы канча түрүн чыгарабыз айыл чарба продукцияларын экспортко? Негизинен бизде салттуу түрдө ошол Казакстан менен Россия бир топ мисалы бизден жашылча жемиштер чыгып кетет. Эң көп мисалы бүгүнкү биз айыл чарбасынын продукциясын сыртка чыгарган негизинен биз картофель болуп турган да. Анан бүгүнкү күндө биз төбүрчакты айтсак болот. Ошо биздин сабиз, пияз, эрте бышкан мисалы бүгүн клубника, малина бүгүн тоскоолдуксуз чыгып атат. Ошол эле алма, көптөгөн мындай биздин айыл чарба продукциялар чыгат. Бирок бүгүн чоң маселе болуп атат. Биз бул ошол биздин айыл чарба продукцияларын сырьё түрүндө эмес, биз аны кайра иштетүү жолу менен. Бүгүн Кудай буйрса биз ошол Ысык көл областынын Балыкчы шаарында бир чоң картофелди кайра иштетүү ишканасын ушул куруу боюнча жумуштарды мындай алдын ала жүргүзүп атабыз. Бул инвестор болобу, ички инвестор, же сырттан келген инвестор болобу, ушул заводду курууга биз далалат чоң. Аны бизден ошол өкмөттүн алдындагы агентство бар. Ошол агентство по продвижению защиты инвестиций, ошолор аркылуу, МИД аркылуу, өзүбүз мына дипломатиялык каналдар аркылуу, же сол форумдарда айтып, ушундай бир чоң иштетүү ишканасын сөзсүз куруш керек. Бул картошка гана эмес, башка бир айыл чарба продукция, ошол эле төбүрчакты айтайлы. Ошол эле мисалы бүгүнкү күндө башка айыл чарба продукцияларын ушул сырьё түрүндө эмес, кайра иштетилген баягы кошумча нарк мындай кошулган стоимость аркылуу жөнөтсөк, анда бизде жумуш орундар да көбөйөт, бюджетке да акча күтүлөт. Картошка демекчи, быйылкы жагдай мына картошканын баасынын төмөндүгү дыйкандарды абдан чочутуп койдут. Анан ушу быйыл канча гектарга ушу картошка эгилет деп күтүп жатасыздар? Анан азыр ошо баадан коркуп аз эгип коюшса, анан күзүндө, жазында дагы кайра маселе жаралып калбайбы? Жетишсиздик маселеси. Негизинен бул кооптонуу бизде да болгон. Бирок бүгүнкү күндө жазгы талаа жумуштары 97-98% бүтүп калды. Былтыр 84.400 гектарга картошка себилип, 1.446.000 тонна картошка кабыл алынган. Бүгүнкү күндө азыр алдын ала эсептөөлөр боюнча 65.000 гектарга толук картошка эгилип бүттү да. Бул биздин райондук агрардык өнүктүрүү берген маалыматтар боюнча. Мен ойлойм, картошка боюнча мындай маселе ички азык-түлүк коопсуздугу боюнча жаралбайт. Негизи биз картошканы кайра иштетип, же болбосо жаңы рыноктор тапканга биз толук мүмкүнчүлүктөрдү издеп жатабыз. Кыскача жооп берип койсоңуз, бүгүнкү күндө картошканын, эски картошканын, анан жаңы чыккан картошканын баасына кызыгып көрдүңүзбү? Канчадан ушу базарда сатылып жатат? Бүгүнкү күндө жаңы картошка 30 сом, 35 сомдон сатылып турат. Эски картошканын баасы 11 сомдон 15 сомго чейин Бишкек шаарындагы дүң базарда сатылып атат. Эркинбек мырза, биздин студияга келип маанилүү маек куруп бергениңиз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Ушу айыл чарба тармагы биздин өлкөнүн экономикасына бирден бир мындай ири каражат алып келчү приоритеттүү тармак, анан ушу тармактын өсүп өнүгүшүнө биз дагы тилектешпиз. Урматтуу теле-көрүүчүлөр, сиздер көргөн өзөктүү маселе программасы болду. Биздин мейман айыл чарба тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министринин орун басары Эркинбек Чодуев болду. Программаны мен Каныкей Жунусова алып бардым. Амандыкта көрүшөлү.